үшінші сұрауым Алтынай Сейітбекұлынаға. Алтынай Сейітбекұлына, келген 144 кішінен үшеусі орынды да отабыз. Қалғандарынан күмән бар ба? Саламатсыздар, урматы Куанышбек Мырзабекович. Қалғандардың бары тең жана баяндамада айтып кеткенде обсервацияға алынды. Алардың барын повторно дағы бір рет анализ алынды. Кейбірлерінікі шығып атады, отрицательный болып шығып атады. Біз ойлаймыз, ошонун бары тең бүткөн соң біз маалымат беребиз. Аларда келгенде алынган, эми азыр болсо жана учурга байланыштуу, кырдаалга байланыштуу кайра обсервациядан алынат. Интернетте жазып атышат, бүгүн 100, эртең дагы 200 умрадан келишет деп. Туурабы, туура эмеспи? Аларга кандай чара көрөйүн деп атасыздар? Бизде эки категория бар жана алгоритмге ылайык. Биринчи категорияда жана миңден ашкан коронавируска ооруган адамдардын саны миңден ашса, ошол мамлекеттер биринчи категорияга сөзсүз түрдө 14 күндүк обсервация, карантин биздин жанагы даярдалган орундарга жатат. Калган мамлекеттер, хоть бир эме случай катталса дагы, алар экинчи категорияга киришет. Алардын баары тең 14 күндүк үйдүк карантин. Сөзсүз түрдө үйдүк карантин каралып атат. Ошол эки эле категория. Демек, ар бир жаран ошол чет мамлекеттен келсе, кайсы категорияга ылайык, ошондой шарт түзүлөт. Үйдүк карантин болсо, ошол жерде келген соң анализдер алынат, анан болсо жанагы врачтардын көзөмөлүндө болот. Эңгизиси ошентип Саудиядан келгенде, умрадан келгендерин чыгып атпайбы? Ошондуктан азыркы келаткан 300 кишини бир жакшылап карап, ошону текшербесеңиздер, мындан кийин келгендердин баары республикабыздын төрт бурчунан тарап кетет. Ошону кантип токтотосуз деп атар? Албетте, буга өтө чоң көзөмөл болот. Экинчи маселе, мен Мухаммедкали Дүшөкөев сизге суроом. Коронавируска ушул абалга жараша, ушул тез аранын ичинде бюджетти тактоо сунушун киргизсеңиз. Экинчи, сизге мына Турциянын мисалын карап, НДС бюджеттин негизги көрсөткүчтөрү аткарылбай жатат, ошондуктан тактап, ошо тез киргизсеңиз, ошондо жакшы болот деп ойлойм. Үчүнчү, ушул социалдык жанагы жакыр жашап аткан элдерге өкмөт бир ушул абалдан пайдаланып жакшылап жардам берсе, буга кандай карайсыз? Куанышбек Мырзабекович, абдан туура маселе. Бюджетти азыр иштеп атабыз чоң группа менен. Мен ойлойм, ушу март айынын аягына чейин баардыгын чыгарып, кайсы категорияга жардам беребиз, кайсы бюджеттин статьяларынан ачык эле айтабыз, кээ бирлерин кыскартабыз. Каржылоо болбогон статьялар бар. Бирок пенсия, пособие, айлык, социалдык тармакка каралгандан ал жерде проблема болбош керек. Биз ага мүмкүнчүлүгүбүз бар. Жанагы капиталдык салымдар боюнча, жанагы өнүгүүсү, өнүктүрүү боюнча проекттер бар, эми ошолорду карашыбыз керек деген ойдомун. Аны март айынын аягына чейин неме берсеңиздер, бир апрель айынын башында биринчи кварталдын жыйынтыгы менен алып келип турганы сиздерге айталы. Ошондо колдоп берсеңиздер. Мен ойлойм, бюджеттик мыйзамга сөзсүз түрдө өзгөртүү киргизүүбүз керек. Кийинки суроом сизге, анан Толкун Сагындыковичке туура келсе керек. Жанагы айтып аткан кредит алгандар 865 миң кишиден ашыгы кредит алган экен, ошонун 35% соода сатып калыптыр да. Ошону негизинен сунушум, негизги курсту токтотуп, мисалы үчүн 1 доллар 70 деп, анан кийин негизги пайызын төлөп турушса, бирок негизги төлөмүн ошол эсептеп, кийинки убакытка жылдырса, ошол туура болот эми. Бул маселеге кандай карайсыздар? Урматтуу Куанышбек Мырзабекович, позавчера на комитете эти все вопросы обсуждались, и вчера Национальным банком было принято следующее решение, что запрещается начислять и взимать комиссионные иные платежи, связанные с пересмотром условий кредитных договоров. Запрещается налагать и взимать штрафные санкции, в том числе неустойку, пени, штрафы на заемщиков за неисполнение, надлежащее исполнение обязательств, предусмотренных кредитными договорами. Рекомендуется предоставить отсрочку по платежам выданных кредитов как минимум на 3 месяца.
разрешается банкам не ухудшать категорию классификации кредитов при изменении условий кредитных договоров, в том числе реструктуризации и проведения мониторинга для заемщиков, чья предпринимательская деятельность связана с ограничениями, введенными ввиду распространения коронавирусной инфекции. Кроме этого, с сегодняшнего дня все инспекторские проверки коммерческих банков приостановлены до того, как ситуация с коронавирусом будет урегулирована. Чоң рахмат. Акыркы суроо Мухаммедкадыр Шөкөш сизге. Эң негизги элге ошо тамак аш продукттарын толук камсыз кылсаңыздар ошол.